Бүгін эл аралык театр күнү деп атабыз. Дал ушул майрамды утурлап биздин студиябызда кадырлуу коногубуз бар. Өмүрүнүн мындайча айтканда тең жарымын ушул театрга арнаган, маданиятка арнаган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шайыр Касымалиева. Саламатсызбы? Майрамыңыз менен алгач. Майрамдык маанайыңыз жакшыбы? Шүгүр, Кудайга шүгүр. Силер чакырдыңар эле, ого өтөр жакшы болуп калды. Көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз сизди. Театр күнү деп атабыз. Сиз ушул 30 жылга жакын убактыңызды театрга арнаптырсыз да. Анан артка бир кыл чайып караганда, театрда өткөн өмүрүңүз тууралуу кыскача кандай сөздөрдү айта аласыз? Мындайча айтканда, бир өзгөчө жомоктогудай, өтө бир өзгөчө өмүр жолун басып өтүп атам деп айта алам. Анткени бир эле учурда өзүңдүн эле тагдырыңды жашап өтпөстөн, миң түркүн тагдырларды чагылдырып, эл алдына тартуулап, ошол тагдырларды чагылдырып, элге тартуулап атканда өзүң дагы тарбия таалим алып, өмүрүмдүн мындай бир кызыктай, абдан бир өзгөчө сонун убактары өтүп атат деп ойлойм. Аны менен чогуу азап тозогу дагы аралашты. Ансыз болбойт го эже. Албетте, өмүр ошо да. Ак менен кара бирге жүрөт дейт да баягы. Туура. Кээде кыйынчылык болот, кээде аябай жакшы күндөр болот эмеспи? Анан айтсаңыз, сиздин ушул театр жаатында аябагандай көп тажрыйбаңыз бар, 30 жылдан ашуун убактыңыз өмүрүңүздү арнагансыз. Анан сиздин баштагы баягы көпчүлүк элдер айтып калат го, башта ушул театрга барган элдер көп эле, азыркы учурда аябай аягы суюлуп калды деп. Бул нерсе канчалык деңгээлде чындык? Бүгүнкү күндө театр кандай акыбалда? Жок, бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр аябай жакшы. Артисттердин демине дем кошулуп, көрүүчүлөрүбүз көбөйүп, көбүнчө жаштар дагы келип биздин эмгегибизге күбө болуп атышат да. Ооба, бир жылдар болду, абдан эле кыйынчылыктар. Сахнада 30 киши ойноп атсак, көрүүчү залда 10 киши, 15 киши отурган күндөрдү да баштан өткөрдүк. Бирок шүгүр, азыр баягы эл дагы өзү кызыгып, анын үстүнө биздин Кыргыз драма театрда абдандай ар кыл жанрдагы чыгармалар коюлуп, көрүүчүлөрүбүзгө алардын табитине жараша жакшы спектакльдерди ушу таланттуу мыкты артисттерибиз тартуулап келип атабыз да. Анан ушул көптөгөн каармандардын образын чагылдырып келдиңиз, эң эле эсте калган же болбосо өзүңүздүн жүрөгүңүзгө жакын же болбосо эң көп кайсыл каарманды аткардыңыз? Эң көп эки каарман көп аткарылды. Бул Марбайжиев агабыздын Кыз күйөө спектаклинде Гүлсүндүн образы, анан кийинчерээк Рахымжан Оторбаев деген мыкты казак элинин жазуучусу бар эле, ал кишинин Тагдыр деген спектаклин койгонбуз. Ошол спектакль абдан көп коюлду да. Анда ошо Салима деген аялдын образын жараткан элем. Анан эң мындай көңүлүмдө калган ошол ролду дайыма мындай өзүмө кызыктай бир эстеп турган ролум бул Жаңы институту бүтүп келгенде Алда жаш жубайлар ай деген спектакль коюлуп жүрдү эле. Ошондо Лазат деген бир кичинекей кыздын образы бар эле. Ошого мен өзүм вот болуп даярданып, анан кирип чоң артисттер менен ошондо биринчи жолу сахнага партнер болуп ойноп чыккан элем. Ошол эсимден кетпейт, ошол образым. Айылдан келген кыздын образы, анан менин турган турпатым айылдыкка окшобой турса дагы ошо аракет кылып гольфаны мындай тескери кийип, иши кылып мындай жүдөгөн бир кыз болуп чыккан күндө дагы ошондой болбой ошондой көрүнбөй коюп турмун да. Көрүүчүлөр айтат да, таптатынакай эле мындай эле эме болду депчи. Ошону эсимден кетпейт такыр. Сиз өзүңүз театрда дагы, спектакльдерде дагы роль жаратып жүрөсүз да. Анан ошол эле убакытта кинолордо дагы, кино жаатында дагы роль жаратып жүрөсүз. Экөөнүн кайсынысында кыйын образга кирүү? Экөө тең бирдей кыйын, себеби дегенде экөө тең. Же кайсынысы жеңил? Жеңил деп да айта албайм. Өтө аябай мындай бир оңой деп да айта албайм. Анткени экөөнө тең жүрөгүң толук кандуу катышыш керек. Эгерде жүрөгүң катышпаса, анан калп эле сүйүнүп же калп эле ыйласаң, аны көрүүчү, көрүп аткан адам дароо эле сиңет да, дароо эле көрөт да, анан ирэнжитет көрүүчүнүчү. Ал эми бул кесипти ушунча жылдан бери аркалап жүргөндөн кийин, уламдан улам жыл кошулган сайын
такшалып, мурунку элге жараткан образдарыңа дагы кошулуп, ошонун негизинде элди ирэнжитпей, жаман терс каарманды ойноп атсаң дагы элди ошого ишендирип эмгек кылыш керек деп ойлойм да. Ошондуктан мен үчүн мейли кинодо болобу, мейли театрда болобу, мындай жеңил желп эле ой муну минтип эле койсо болот дегендей мамиле жок. Мен үчүн баардык образдарым кан жаныман жаралган, төрөлгөн баламдай. Эң сонун. Баягы көпчүлүк учурда айтып коюшат да, мындай роль жаратууда көбүнчө ыйлаган оңой, анан же болбосо күлгөн оңой депчи. Бул экөөнүн кайсынысы оңой? Ушул кызык да мен үчүнчү. Телекөрүүчүлөр үчүн деле кызык болуш керек. Ыйлаган оңойбу же күлгөн оңойбу? Экөө тең кыйын. Оңой эмес экөө тең. Анткени жөн эле сени азыр мына аябай бир нерсеге катуу жыргап бир күлүп аткандай күлүп берчи десем, сен кыйналасың күлө албайчы. Анткени ошого кириш керек. Же болбосо ыйлап берчи азыр десем, сен да кыйналасың. Кантип ыйлайм, жөн туруп эле кантип ыйлаш керек депчи. Экөө тең кыйын, себеби жашоодогу болгон оор тагдырыңды баштан өткөрөсүң ыйлардын алдында. Жүрөгүңдү кадимкидей жашоодо ооргандай оорутасың ошол съемканын алдында же сахнага чыгып атканда. Ал эми сахнада партнеруң менен иштеп атканда, ошонун айтып атканы мына бүгүн биринчи жолу сенин жүрөгүңө тийип аткандай, угуп аткандай ойношуң керек. Ал спектакльди балким 100-чү жолу ойноп атасың. Ошондо ыйлашың керек да. Ошондуктан экөө тең оңой эмес. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн сурооңуздарды, Шайрежеге болгон сөзүңүздөр болсо, бизге WhatsApp аркылуу жазсаңыздар болот, же болбосо 56-56-72 сандары аркылуу түз байланышка келсеңиздер дагы болот. Саламатсызбы Шайреже, бүгүнкү кесиптик майрамыңыз менен сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик деп көрүүчүбүз өзүнүн SMS билдирүүсүн узаткан экен. Анан театрда дагы жүздөгөн спектакльдерде роль жаратып, анан дагы кино тасмаларда дагы көптөгөн ролдор жараттыңыз да. Аны менен катар бүгүнкү күндө өзүңүз сценарист катары дагы, продюсер катары дагы өзүңүздү сынап, биринчи тасмаңызды элге тартууладыңыз. Махабат деп аталган тасмаңызды элге тартууладыңыз да. Ушундай сонун ой пикирлерди окууга болот. Ошол тасмадан же элге абдан жакты. Өзүңүз дагы баягы элге кандай тасмалар жакын экенин билип калдыңыз болуш керек. Ооба. Менин оюмда буну сценарий кылып жазып атканда, кыргыз фильмдердин арасында ушундай мелодрама жок экенин мен билгем да. Анан ушу мелодрама элге жакын болот негизи. Жашоодон алынган адамдын тагдыры, өйдө ылдыйы ар бир адам башында бар да андай нерсечи. Ар бир пенденин башында бар. Ошондуктан муну ошо көркөм тасма кылаардын алдында ошону бир өзүм кыялданып койгом да. Бизде мелодрама жок экен, ушу мелодрама кылса болчу да экен деп. Ошону менен жаралып кеттим. Кудайга шүгүр, мына YouTube'га чыкканы көптөрү чалып, көптөрү ушу соц тармактан жазып, өзлөрүнүн ыраазычылыгын билгизип, менин дагы тиги өмүр кошулсун деп тилеп, баталарын берип, ушундай жакшы ой пикирлерди калтырып атышат. Биз өнөрпоз адамдар негизи өзүбүздүн кет жашообузду курмандыкка чалып койгон адамдарыбыз да. Себеби дегенде өзүбүздүн жашообуз менен жашабайбыз, эл үчүн жашайбыз. Анан жөн эле эл үчүн жашап, өзүмдүн атым көтөрүлүп, анан ой мен шумдукмун, мен тим эле жылдызмын деп жүргөндөр да бар арабызда. Бирок ошо кандай жүктү аркалап, ошол аркалаган жүктүн негизинде кыргыз элиме эмне тарбия таалим берип атам, кыргыз элиме кандай жакшы жактан кошумча кылып атам, элдин өнүшүнө, өсүшүнө, мамлекетим үчүн эмне кылып атам. Ошол нерсе ушул өнөрпоз адамдардын мындай жүрөгүндө тумар болуп тагылып туруш керек деп ойлойм да. Анткени эл болбосо сен эч ким эмессиң. Эл бата бербесе сен көгөрбөйсүң. Жер көгөрбөйт жамгыр менен дегендей. Ошондуктан ошо элдин батасына арзып жашоо бул чоң бакыт деп ойлойм да. Анан эми ушул күндөрү Кудайга шүгүр жакшы элдин оюн угуп, кичине көңүлүм семирип
Алдыда дагы кайсыл тасма тартуу пландарыңызда бар, сценарийлер жазылып атабы? Жазылып бүткөн 2 абдан жакшы сценарий бар, бирок ага абдан чоң каражаттар талап кылынат. Анткени аны мен ушу кыялымда Кыргызстандын эле деңгээлинде эмес, мындай кичине Кыргыз мамлекетинен тышкары бир иш кылсакпы деген бир ой бар эле. Эми ал деле баягы Кудайдын буйругунан болот чыгар. Андан тышкары дагы бирөө ушу төрөлгөнү турат. Ага дагы ушу азыр чуркап кичине кыймылдап жүргөн кезегим, ал дагы ушу көйгөйлүү жашоодогу көйгөйлүү бир теманы алып чыгат. Кудай буйрса чакан, бирок ошол эле учурда терең чыгарма. Буйрса аны дагы эли журттун күбө болуп калар кийинчерээк. Буйрса, алдыңкы убактарда. Шайра эже Кара жолтой бала фильмин көрүп, сизди аябай жаман көрүп калгам дейт. Жашоодо ошондойсуз. Ушундай учурлар көп эле болсо керек. Ошол тасмадан көрүп алып деп. Абдан көп болду. Мен өзүм ошол тасманы көргөндө өзүмдүн жүрөгүм титиреген да. Анан өзүмө өзүм баа бергем. Эми жакшы эле артистка экенмин депчи. Демек ушундай ушул образды чагылдыргандан кийин демек жакшы эле экен деп баягы кезегинде Жумадылов, Саидбек Жумадылов агабызды жанагы Ак жолтой деген кино тасмада элдин баары жек көрүп калгандай, бул кино тасма чыкканда дагы мага ар кандай ой пикирлерин айтып жүрүштү. Бир айымды кезиктирип калдым, ал айтат: "Мен сизди аябай жакшы көрөм" дейт. Бирок ошол кинону көргөндө сизди же жакшы көрөрүмдү, же жаман көрөрүмдү билбей койдум дейт да. Аябай кыйналдым дейт. Анысы кандай ал кино тасманы көрүп атканда мен өзүм кошо ыйлай ийгем. Анткени буда болсо ушундай айымдын оор тагдыры чагылдырылган да. Эми ал күнөөлүү эмес да, акылы кем болуп ушу кичине бир оорулуу экенине ал күнөөлүү эмес. Бирок ошонун негизинде адам баласына зыян келтирген баланы тарбиялап чоңойтуп койду да. Ошондуктан бул кино тасмада мени жек көрүп калгандар көп эле болгон. Ал эми режиссерлор Шайра эже сизге көпчүлүк учурда терс каармандын образын беришеби же оң каармандын? Көбүнчө оң каармандардыкын беришет. Баягы сырткы келбетке дагы анан баягы кыялыңа жараша дагы бөлүнөт да. Ошондой беришчү. Бирок мен ошол нерсемди мындай өзгөрткөн театр сахнасында Калмак ханышасы деген образ берилди, Атаке Батыр деген спектакльде. Замир Сооронбаев агабыз койду эле, ошондо ошо Калмак ханыша образ терс образ да. Ал эми кино тасмада Апам махабаты деген киносериал жаралганда, ошондо ошо жана Медина деген айымдын образы ал деле эми баягы терс, өтө терс эмес. Ал дагы өзүнүн жашоосу үчүн күрөшкөн айым да. Бирок ошол дагы менин мындай амплуамды сындырып, драмалык жактан же болбосо трагедиялык жактан башка образдар жаратууга мага жол ачылды да. Ошон үчүн эки режиссерго тең мен рахмат айтып кетким келет, жана майрамдар менен куттуктап кетким келет. Негизи ушул кинодогу роль менен, кино менен баягы элдердин дагы аң сезимин өзгөрткөнгө болот деген бул чын да турабы? Көрүп атпайсызбы өзүңүз бир терс каармандын ролун аткарып койдуңуз, сизди элдер жаман көрө баштады. Ошол сыяктуу эле баягы сен канчалык ичиңден образга кирип кинону жакшы аткарсаң, ошого жараша сизге баа береттир го. Ооба, мисалы мына Махаббат кино тасмада кээ бир көрүүчүлөрүбүздүн ошо айткан пикирлерин окуганда канчалык деңгээлде таасирдүү болуп атканына баа бердим да. Себеби ошонун негизинде көп жаштар ой ата энебиз тирүү кезде баалашыбыз керек, баалайлы, барктайлы, ата энебизди сыйлайлы дегендер болуп атат. Бирөө жазыптыр, эми ата эне түшүнөт дейт. Эгерде уулу өзү каалаган кызга үйлөнөм десе же кызы өзү каалаган жигитке үйлөнөм десе тоскоолдук кылышпайт эми муну көрүшсө ата энелер дейт да. Демек ал жагынан дагы кандайдыр бир таасир берип атканы. Ошол эле учурда шаарда баягы орус мүнөз болуп кеткен үй бүлөлөр көп да. Ата энеси менен балдары орусча сүйлөшөт. Биз жашоодогудай кылып тартып, ушуну дагы көрүп, ата энелер дагы мына азыр жаштар үйлөнүп атат, балдарын тарбиялап чоңойтуп атышат. Ошолор дагы кыргыз тилин менен сүйлөтүп, кыргызча үйрөтүп, кыргызча тарбиялагыла деген чакыруу менен да тартылган да бул негизи. Биздин көрүүчүбүз дагы сурап берип атат кызыктуу окуялардан депчи Шайра эже. Негизи эле театрга келген эл спектакльди көрөт, окуяны көрөт, актерлорду көрөт. Ал эми ошол көшөгө артында эмнелер болуп атканы менен эч кабары жок да. Анан анын артында көптөгөн кесип ээлери,
көптөгөн бир башкача окуялар да болушу мүмкүн да. Эсте калган окуялардан. Албетте, сахнада тим эле чачыра ойноп, шумдук болуп атып, кулисага чыгып кулап түшкөн күндөр көп болгон. Чалынып, жыгылып, чекеңди жарып дегендей. Ар кандай нерселер болот. Бирок эң негизгиси биз көрүүчүлөрдү ушунчалык баалап барктагандыктан, кулисанын артында жүргөндө дагы ошол образдарды аздектеп ушундай карайбыз да. Анткени баардык нерседе адам баласы 100% жакшылык кылганга аракет кылыш керек да. Ал эми сахна учурунда, сахнада спектакль учурунда дагы күлкүлүү болгон окуялар көп эле болот. Себеби көптөн бери ойнобой калган спектаклиңде образды жаратып, сахнада сүйлөп атып эле бир маалда баягы айта турган репликаң учуп кетет да. Жок, эстей албайсың. Эстей албай бир ушундай бир паузалар болуп калат. Анан партнер ошол учурда бизге жардамга келет да. Мисалы, мен унутуп калсам, ал көзүм эле түшүнөт мен унутуп калганымды. Анан кийинки репликаны кандайдыр бир ыңгайлуу шарт менен айтып өтүп кетет дагы. Андан кийин уланып кетет. Кээде болсо сырткаркы жакта тургандар шыбырап айта калышат да. Аны баягы кулисанын тияк биягында жүргөн артисттер көбүсү да жаштар, башка артисттердин дагы репликаларын, сөздөрүн жаттап алышат да. Анан тиги унутуп калса бер жактан шыбырап айтып коюшат да. Ошентип бири-бирибизге колдоо көргөзүп жардам берип турабыз. Мына ушундай унутуп калган учурда же болбосо бир кандайдыр бир ыңгайсыз баягы абалда калганда, мына импровизация деп коебуз го, ошондой нерсе менен ушул ыкманы колдонуп чыгып кеткен учурлар болобу? Албетте көп болот андай учурлар. Абдан көп болот. Кээде болот берки сенин репликаң тигил партнерго тийбей калса, ал дагы адашып калышы мүмкүн да. Ошол учурда аны айтпасаң дагы ушу унутуп калганыңды билгизип, же болбосо андан ары улап кеткенге аракеттенип туруп, такыр эле башка сөздү колдонуп туруп эле айтып койсо болуп калат да кээдечи. Эми албетте андай нерсе чанда болот, бирок болуп калат кээде. Шайыр эже, сизге чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз эң сонун маек үчүн. Буюрса, театрда дагы, тасмаларда дагы сиздин жүзүңүздү, сиздин ролдоруңузду, образды күтөбүз. Чоң рахмат. Ийгилик сизге. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шайыр Касымалиева бүгүн бизде конокто болду. Ал эми биз болсо Тамына программасын алдыны карай улантабыз.